Ош шаардык кеңешиндеги көпчүлүк коалиция өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарымдуу өкүлү Таалайбек Сарыбашевди Ош шаарынын мэрлигине сунуш кылды. Сарыбашев Ош облусунун губернаторлугуна Сооронбай Жээнбеков кызматтан көтөрүлүп борборго келе берген соң анын ордуна дайындалган. Айрым социалдык колдонуучулар губернаторлук кызмат шаар башчылыгына караганда жогорку кызмат болуп саналса, анда эмне үчүн кайра ылдый түшүп, калаа башчысы болууну эңсеп жатат деген суроону коюшууда. Жооп табуу оңой эле. Губернаторлук кызмат килтейген аппарат эле болбосо, ал учурда бир да кимди иштен ала албайт. Ачыгын айтканда, калаа башчылыгы губернаторлук кызматка караганда бир топ майлуу сүттү кызмат эмеспи? Анысы деле макул дейбиз, бирок аты аталган кадр ошол кызматка канчалык татыктуу экени суроо туудурбай койбойт. Обласы Кыргызстандагы эң чоң жана эң татаал облас. Ал жерде Кыргызстанда жалпы эле Фергана өрөөндө болгон проблемалардын баары жыйналган. Диний кырдаалоор, экстремизм менен терроризм ал жерге мындай жакын, улут аралык мамилелер ал жерде чыңдалган. Эл калк тыгыз жайланышкандыктан демографиялык ситуация оор, жумушсуздук күчалган. Мына ушуга окшогон түйүн болгон чечилбеген маселелер бар жерге башкарууда эч тажрыйбасы жок жигитти алып келип областка жетекчи кылып койду. Ал жигит болгон Ош базарында байпак сатып, байып, Гүлчөнүн базарынын бир бурчун ээлик кылып жүргөн жигит экен. Президент Сооронбай Жээнбеков парламенттеги акыркы сүйлөгөн сөзүндө кол ийрисине, тууганчылыкка тартпай татыктуу кадр тандоо керектигин айткан. Азаттыктын журналисттери Таалайбек Сарыбашевтен студент кездеги турмушунан бери сурап билишкен. Көптөгөн массалык маалымат каражаттары Таалайбек Сарыбашевте мурда базарком болуп иштегенин жапырт жазышып, ал тургай анын диплому бар же жок экендиги шек жараткан. Биринчи дипломум эми меники техникумду бүткөм, бухгалтерский учетту. Анан экинчиси ушул жогорку билимдүү болду деп ошо юрфакты бүткөбүз Ош мамлекеттик университетине тапшырып, кийин 2008 жылы ушул юридикалык институт болуп калганда ошону бүткөм. Ошол экинчи дипломду биринчинин негизинде алгансызбы же аттестат? Жок, аттестаттын негизинде эле. Эмне үчүн дипломуңуз бар туруп дагы 2 жыл уура болуп ошол аттестаттын негизинде окуш дейм да? Мисалы башкаларда ошондой мүмкүнчүлүк болсо, мисалы диплом болсо. Мен эми 95 жылы бүткөмүн да. 95 жылы бүтүп, анан ошол кезде мен Россиядан келип тапшырганмын окуугачы. Тапшырып калып ошол мезгилде мен эмеме диплом таппай калганымды издеп, айылдан таппай калып анан аттестаттын негизинде тапшырып кайра Россияга кеткенмин да. Демек азыр аныңыз ошондон бери жокпу анда ошо биринчи дипломуңуз? Бар, бар, бар. Ошонуңузду анан көрсөтө аласызбы бизге? Көрсөтөбүз. Качан көрсөтөт болот? Мен барайын, айылга барайын, көрсөтүп алам. Айылга дегениңиз менен эми аны алып келдирсе башка кылса болот дегениңиз? Айылда азыр эч ким жок да, мен бул жактамын. Анда качан? Мына пресс-секретарь менен байланышасыңар. Албетте, Ош калаа башчылыгы буга чейин деле саясат менен чечилген. Оштун мурдагы мэри Айтмамат Кадырбаев 2010 жылы контрреволюциячылдар менен ошол кездеги өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлү Сооронбай Жээнбековду Оштун обл. Администрациясын басып алып кууп чыгышкан. Муну учурдагы президент Сооронбай Жээнбеков да унутпаган чыгар. Ошондуктан Айтмамат Кадырбаевдин калаа башчылыгынан кол жууп калышы да бекеринен эместир. Жээнбеков президент болгон соң Кадырбаевди кызматтан четтетүү маселесин көтөргөн. Бирок ошол кездеги премьер-министр Сапар Исаков тоң моюндук кылып, Ажонун сунушун аткарбай коет. Анткени Айтмамат Кадырбаев Атамбаевдин президенттик доорунда бийликке өтө жакын болуп, Атамбаевдин саясий оппоненттерин кудай урсун деп өкүртө каргаган эле. Ошондуктан мурдагы бийлик тушунда кылык ийшайбай иштеп келгендир. Албетте, азыркы бийлик деле Айтмамат Кадырбаевди көчөдө калтырган жок. Аны жакында эле өкмөт башчы отун энергетикалык комплекси, жер казынасын пайдалануу боюнча комитеттин жетекчисинин орун басары кылып дайындады.